Мындан ары Кыргызстанда жер басып алууга жол берилбейт. Өзүм билемдик менен жер басып алгандар жоопкерчиликке тартылат. Былтыр президент кол койгон мыйзамга ылайык, бир жолу берилчү жер мунапысы жарыяланган. Ага 2022-жылдын 8-апрелине чейин үй салгандар, пайдубал түптөгөндөр гана илинет. Мунапыска 32 000 гектар жер же 104 000 үй жана 15 000 пайдубал гана туш келет. Бирок бул мунапысты жеке пайда табуу үчүн колдонуп кетүүгө аракет кылган фактылар бар. 10-мартта 64 гектар айдоо талаасын басып алган деп айыпталган бир жаран камакка алынды. Ал Чүй областынын Кара Жыгач айылында өзүм билемдик менен жерге ээлик кылып алган. Учурда максатсыз колдонулуп жаткан жер тилкелери тазаланууда. Жер мунапысы жарыялангандан кийин айыл чарбага багытталган жерде мыйзам бузуу менен турак жайлардын пайдубалы түшө баштаган. Полностью сельхозназначение жер болчу, сельхозназначение иштетип аткан. Булар 22ден баштап столбарды коюп, жол жасап башташты 22ден баштап. Ошондо биз уведомление берип баштадык. Ушул тапта айдоо аянтын тазалоого 20дан ашык техника тартылды. Электр мамычалары алынып, төгүлгөн таш чогултулуп, пайдубалдар бузулууда. Айыл чарба багытындагы жерлер 99 жылга берилген үлүш ээлерине. Ошол негизги максаты ошол, негизинен айыл чарба эгиндерин эгиш керек, башка нерсеге жол жок. Үй курганга, курулуш курганга мүмкүнчүлүк жок, мыйзам жол бербейт да. Жергиликтүү бийлик жер мунапысы тууралуу жарлык чыккандан кийинки мыйзамсыз басып алынган жер аянттарын тактоо иштерин күчөтүүдө. Ошол эле убакта мамлекет жарандарды үй менен камсыз кылуу маселесин чечүүдө. Учурда ипотека 4% менен берилүүдө. Мөөнөтү 10 жылдан 25 жылга чейин узартылган. 20дан ашык райондо жер бөлүнүп даяр турат. 32 шаардан, кичи шаарлардан, анан жети облусттун борборлорунан жерлерди бөлдүртүп атам. Бир моментте массалык түрдө беш этаж үйлөрдү салабыз, ошолорду биз ипотекага беребиз. Бир эле бюджеттик кызматкерлер эмес, баардык жарандар турак жай алууга шарт түзүлүүдө.